Негизи бул мынал 2024 жылдын 30 июнда жааган нөсөрлөп жааган жамгырдын кесепетинен Кулатов менен Көкжар айыл аймагын экөөнү бириктирип турган көпүрөнү жууп кеткен, толугу менен жууп кеткен. Бирок бул көпүрө депке караштуу, дептин балансында турат. А биз ошого карабастан МЧС кызматкерлери техникаларыбыз менен келип көпүрөнү калыбына келтирип жана суу жеп кеткен жерлерин калыбына келтирүү жумуштабыз азыр. Бизден өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан 5 техника тартылган, 4 хово автоунаасы жана 1 экскаватор. Азыр дагы бир погрузчубуз келип атат, мына келип калды. Буйруса келсе анан дагы бир 2 саатта бир бүтүп калабыз, 2 айылды байланыштырганга. Бактыбек, биз ушул кече 30-чу июнь күнү жааган жамгыр мына көпүрөбүздү алып кетти. Биздин мына Ош кулатып Көкжар менен бириктирип турган жол ушуну тез арада эме кылышыбыз керек.